Салам, достор, кандайсыздар? Жаңы сайт старт алды, ссылкасы описанияда болот. Сөзсүз көргөндөй, виптердин баардыгы жабык. Балансыбызда 52 доллар бар. Виптерди сатып алыш үчүн 60 доллар болуш керек. Ошондо акча салабыз. Депозит деген бөлүмгө кирип, ушул жерден ушул адреске акчаны которуп алдык, 8 доллар. Эми приравнять этебиз. Приравнять этип, бизге мына вип 1 ачылып калды. Мына вип 1 ичине кирип, бул жерди басабыз. Эми withdraw басабыз. Эми бул жерден адрести алабыз, USDT TRC20нын адресин. Аны алып келип, бул жерге коебуз. Анан бул жерге паролду жазабыз, анан confirm ду басабыз. Акчаны чыгарууга койдук. 9дан 46 мүнөт өткөндө 1 доллар 60 цент чыгардык. Бизге акчабыз келип түштү. Азыр балансыбызда 600 доллар турат. Приравнивать этебиз, балансыбыз 602 доллар болуп калды. 1 доллар 60 цент түштү 9дан 46 өткөндө. Бул жакта дагы 9дан 46 өткөндө чыгардык. Бул жака дагы 9дан 46 өткөндө 1 доллар 60 цент, 140 сом түштү. Акчасы чыкты. 8 доллар салып, 1 доллар 60 цент чыгарып алдык. Андан кийинки виптер боюнча тааныштырып кетсек, биз 52 доллар берди, үстүнө 8 доллар салып, 60 долларга вип сатып алып, 1 доллар 60 цент чыгарып алдык. Андан кийинки вип 2 120 экен. Мындан дагы 52ни кемитип, калганын салып, күнүнө 14 доллар иштесек болот. Вип 3 220. Мындан да 52ни кемитип, калганын салып, 37 доллар иштесек болот. Вип 4 520 доллар. Мындан дагы 52 доллар кемитип, калганын салып, күнүнө 112 доллар иштесек болот. Вип 5 1020 доллар. Мындан дагы 50 долларды кемитип, калганын салып, күнүнө 242 доллар иштесек болот. Калган виптер менен таанышып чыксаңыздар болот. Биз бул жерде 52 доллар берди, вип 1ди сатып алдык. Үстүнө 8 доллар кошуп, 60 долларга вип сатып алып, 1 доллар 60 цент чыгарып алдык. Риск бар, достор. Риск кылам дегендер акча салып иштесеңиздер болот. Андан кийин тям деген жерге кирип, ошол жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды копировать этип алып, ушул жерден адам чакырсаңыздар, артыңыздардан чакырган адамдардан акча түшүп турат. Биринчи линиядан 9, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% акча түшөт. Жалпысынан сайт ушундай. Кирип таанышып, көрсөтүп берүүгө аракет кылдым баардыгын. Риск бар, достор. Риск кылам дегендер иштесеңиздер болот. Карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Кимге ашыкча акчасы болсо гана иштеп көрсөңүздөр болот. Риск бар, достор. Тынч болуңуздар.